Падышалыгынын Йемендеги валиси Абраха Каабаны бузуп салуу үчүн сансыз аскерлер менен Меккеге кол салат. Кошундун алдына чоң пилди коюп, Меккеге бастырып келгенде, аларга Аллах азабын түшүрдү жана ал капырлардын баарын ойрон кылды. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллахтын ысымы менен. Алам тара кайфа фаала роббука би асхабил фил. О Мухаммад, Роббиң пил ээлерин эмне кылганын билбедиңби? Алам яжал кайдахум фи тадлил. Роббиң аларды Каабаны бузуп жиберүү үчүн ойлогон айла амалдарын ойрон кылбадыбы? Ва арсала алейхим тайран набабил. Жана аларга каршы топ-топ куштарды жиберди. Тармихим бихижаратин мин сижжил. Куштар чеңгелиндеги чопо таштар менен аларды ташпаранга алышты. Фажаалахум каасфин маъкул. Ошентип Аллах аларды чайналган жалбырактай кылып койду.